Ассаламу алейкум, урматтуу достор! Жарнама Ысык Көл каналы. Чолпон Ата шаарындабыз. Чолпон Ата шаарында биз менен чогуу биргелешип иштеп аткан Кыймылсыз мүлк агенттиги. Ушул Чолпон Атада деги эле ушул өрөөндө эмне сата турган болсоңор, кыймылсыз мүлк, жер, коттедж жана башка сата турган болсоңор же болбосо ижарага берем дей турган болсоңор, же болбосо ижарага коттедж алам дей турган болсо, деги эле бул маалымат ала турганга ушул жарнама агенттиги Чолпон Ата шаарындагы Чыңгыз Айтматов атындагы аллеяда, мына буяка пансионаттарга кете турган аллеянын боюнда, мына көзүңөр көрүп турган үчүнчү кабаттагы офиске келсеңер, баардык маалыматта бул жерде. Андан тышкары кызматтар: топосъемка кылдырам десеңер, юридикалык кеңеш дагы бере турган ушундай агентство бар. Азыр ичиндагы офиске кирип дагы толук маалымат алып берели. Достор, мына үчүнчү этажда, үчүнчү кабатка чыкканда мындан түз киребиз. Ушул жерде төр жагындагы, сол тараптагы эшик — ушул агентствонун офиси. Достор, бул агентстводо иштеген Талай мырза, бул көп жыл госрегистр, Чолпон Атанын госрегистринде иштеген, юридикалык кеңештерди, жер боюнча маселелерди баардыгын, юридикалык кеңештерди сурасаңар болот. Андан тышкары эмне сата турган болсоңор, ала турган болсоңор, ушул агентствого, Талайга тапшырсаңар, биз дагы жардам берип, чогуу иштешип атабыз. Жарнамалап, чогуу биргеликте ижарага берем десеңер, клиент таап берип, сатам десеңер дагы, клиент таап берип, чогуу максатка жетебиз. Ошондуктан мына Талай мырзага, Чолпон Ата ушул өрөөн, ушу Талай мырзага келип иштешсеңиздер болот. Баардыгыбыз чогуу кол кармашып иштешип кете беребиз.